Урматтуу достор, кадырман катталуучулар, учурда уудуу болуп жаткан калың элдин катмарына жеткен, актуалдуулугу ашып ташып кеткен маселе боюнча мен өз оюмду ортого салгым келди. Бул кайсы маселе экенин баамдап турасыңар, байкап турасыңар. Албетте бул ысык көлдүн атын алмаштыруу боюнча сунуш. Бул сунуш кандай болгон күндө дагы карапайым калктын калың катмарына тарап кетти. Учу кыйрына жетти, жакшы жаман пикирлердин баардыгы айтылып кетти. Мындайча айтканда көчөмө көчө каптап кетти. Мен өз оюмду ортого салайын, анан ушул сунушту алып чыккан инелериме суроо салайын. Орун алмашуудан сум өзгөрбөйт дегендей, көлдү деңиз кылганда эмне өзгөрөт? Силер айтып жазатыңар, жазып жатыпсыңар, көлдү ысык көлдү ысык көл деп орусча которуп окуганда анын кыйыктыгы жок болуп калат экен, түшүнүгү дагы тар болуп калат экен дегендей мындай бир нерсени таяп ошого таянып жазыпсыңар да. Мындайча айтканда мааниси жоготуп коет, кыйыктыгы жок болуп калат деп, анан Кыргыз деңизи деп атайлы деп мындай калың элдин катмарына ушундай сунуш менен чыгыпсыңар да. Кандай болгон күндө да баягы талаштан тастык жаралат, баягы коомдук пикир түптөрү жакшысын кабыл алат, жаткысы четке кагылат дегендей, бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Мен эми өзүмдүн оюмду ортого салайын да, жок, бул менин жеке пикиримде, бул жеке пикир, бирок бул жетим пикир. Бул анткени жетим пикир дегени муну калың эл колдоого албайт. Эмне үчүн албайт? Биринчиден, силер негиздеп жаткан ысык көл деген сөздү эгер ошондой кептин кербени менен кетсек, же ойдун ойдуңу менен кетсек, анда Кыргызстанда бир эле ысык көл эмес да. Соң көл бар, Чатыр көл бар, Сары Челек көлү бар, дагы майда чүйдө көлдөр көп да. Алардын баардыгы орусча которгондо күл болуп окулат. Анда балардыгын алмаштырышыбыз керек, туурабы? Туурабы? Туура да. Анда бирөөсүн алмаштырып коюп отура бербейсиз, алардын баардыгы алмаштырып салыш керек. Кара көл деген шаар бар. Ал Кара көл деп жазылып жүрөт, айтылып жүрөт. Туурабы? Орустардын. Кара көл деген эмнени билдирет? Ал баягы териси кымбат козунун или кара көл деп коет, туурабы? Түркмөнстандагы. Анда биз аны кара деңиз деп котороюк да, Черное море болсун да. Андан кийин мындай да, ысык көл деген болгон үчүн ысык көл деп район аталып калган, област аталып калган. Анда ысык көл районго антебиз. Ысык көл областын антебиз. Же бирин Чолпон Ата району кылышыбыз керек, дагы Каракол областы кылышыбыз керек. Жок, андай эмес. Логика менен кетели дей турган болсок, анда Кыргыз деңизи району, Кыргыз деңиз областы деп жазышыбыз керек, ошентип айтышыбыз керек да, туурабы? Ошентип нары кетишибиз керек, ошентип жылышыбыз керек, ошондой кылышыбыз керек. Ал менен токтоп калбашыбыз керек да, андан ары барышыбыз керек. Жети өгүз деген район деле ЖТ Огуз болуп жазылып жүрбөйбү, ал деле эч кандай кыргызча маанини туюндурбайт да, орусча окуганда, туурабы? Сем Быков деп жүрөт, анда Жети Бука району деп жазышыбыз керек. Наркы Көк Жайык болсо, анда жок таларда Кок Жайык деген болбойт, анда Жашыл Жайык дешибиз керек. Анда Кыргыз деңизи областы Жети Бука району Жашыл Жайык жайлоосу деп жазабызбы? Эгер ал ошондой кылып жазып жактырып кала турган болсок, анда бер жактан башташыбыз керек да. Төрткүлдөн. Ал деле Торткул деп жүрбөйбү? Анан Баканбайга барышыбыз керек. Ал деле Боконбай болуп жок да орустарда. Боконбай ал деле эч кандай маанини туюндурбайт да. Аны дагы Алек Заматты алмаштырып салышыбыз керек. Тетиги түпкө барышыбыз керек, ал түп деп жазылып жүрөт. Аны деле бир атын табышыбыз керек да, аны деле алмаштырып салышыбыз керек да, туурабы туугандар? Мен жанагы силер айткан ойдун ойдуңу менен кептин кербени менен кетип бара жатам. Ошентип кете берсек, анда Киргизская республика деп жүрөт, Кыргыз республика деп жазбайт орустар. Киргизская республика дейт, туурабы? Бизди Киргиз дешет, Кыргыз деп жазбайт. У Киргизов дейт да. Киргиз деген деле эч кандай маанини туюндурбайт да, туурабы? Ал кыргызча. Кыргызча, Кыргыз деген башка, Киргиз деген башка да. Киргиз деп жайылган, кирди үйгө киргиз, малды хороого киргиз, келинди көшөгө киргиз деп ал башка мааниде туюндуруп айтылат да, туурабы? Анда биз мамлекеттин атын, улуттун атын алмаштырып салышыбыз керекпи? Ушундай жакшы пикир жаратпайт экен, жакшы угулбайт экен, жакшы жазылбай калат экен деп. Мен ошол ойдун, анан бул биринчи маселе да. Экинчи маселе бул экономикалык.
эгер биз ошол Ысык Көл району областы деп эле атагандыгын Ысык Көл районунда бир нече ишкана мекемелер бар. Ошо райондон атын алып жүргөн. Алардын бардыгын алмаштырышыбыз керек. Ал деген мөөрлөр, штамптары, бланктары, андан кийин областтыкын баарын алмаштырып чыгышыбыз керек. Андан кийин көлдүкүн алмаштыргандан кийин ал картаны алмаштырышыбыз керек болуп калат. Бул деген билесиздерби? Эбегейсиз чоң акча да. Аны биздин бюджет көтөрө алабы? Бюджет көтөргөн күндө да эл көтөрө албайт да. Мисалы бюджетте мисалы бир көчөнүн атына өзгөрткөнгө 100 миңден 1 миллион сомго чейин кетет. Айылдыкка андан ашып кетет. Райондук, областтыкы тиги миллиондон ашып миллиардтарга жетет картаны алмаштыргандачы. Анын эмне зарылчылыгы бар? Бүгүнкү күндө бизде міне бюджеттен акчабыз ашып ташап атабы? Башка нерселер жокпу? Башка сунуштар жокпу? Элибизди байыта турган. Мен түшүнгөн жокмун да. Ал эле бардыгы ордуна келип калган күндө архивдик документтерди эмне кыласыңар? Окуу куралдарын эмне кыласыңар? Акын жазуучулардын чыгармаларын эмне кылабыз? Канча деген тасмалар тартылган. Алыймак Исыкуля деп турабы? Мындай китептер жазылган, Көл толкуну деп, Алыкул Осмоновдун. Чыңгыздын атабыздын ыры бар, Гүлнур Сатылган ырдап жүргөн, Ысык Көлүм деген. Керемет. Алардын баардыгын кантип чыгарып салабыз, кантип жок кылып салабыз? Баардыгын жок кылып салган күндө дагы биз көзүбүз көрүп калган, оозубуз көнүп калган, жүрөгүбүздө түнөп калган Ысык Көлдү кантип биздин жан дүйнөбүздөн ажыратып алып салабыз? Бул мүмкүн эмес да. Ысык Көлдүн тамыры, бул кыргыздын тамыры менен эле тамырлаш, тагдырлаш болуп, кылымдан кылым менен эле жашап келатпайбы? Көл менен кыргыз. Анан эмне зарылчылык бар? Бизден дагы асыл адамдар өткөн, аттуулар өткөн, эл жакшылар, эл башчылар өткөн. Ошолордун бири дагы мындай кадамга барган эмес. Жусуп Абдрахманов, Касым Тыныштаптар эмне үчүн бул маселени көтөрүп чыккан эмес учурунда? Ошо улуттук кызыкчылык деп, улуттун келечегин ойлосо. Ошол жергиликтүү элдин жетекке чыккан, алардын бири дагы ушундай жергиликтүү элдин жашоосун жеңилдетиш үчүн мындай жеке сунуш менен чыккан эмес да. Бүгүн ошолор биз чыгып атпайбыз, алмаштырыш керек деп. Биз алардан акылдуу болуп кеттикпи? Же биз Алыкулдан ашкан акын болуп кеттикпи? Же Чыңгыздан ашкан жазуучу болуп кеттикпи? Жокпуз да, биз алардан аша алган жокпуз, аша да албайбыз дагы да. Жок, ошолор тийишпегенден, ошолор киришпегенден биз деле тийишпей эле, киришпей эле жөн эле жашасак болбойбу? Эмне кылабыз анын баардыгын алмаштырып, адаштырып? Кылым бою жашап келаткан, анан Көлдүн өзүнүн касиети бар да. Жазып атпайбы, кусур урат деп. Кусур урат деп. Ушу эми ушу Көлдүн жылдан жылга мындай тайыздап баратканындагы ушу аты себеп болуп жатабы? Эгер биз деңиз кылганда эле ал деңиздей болуп толкуп тим эле 10 метрге чейин жээки көтөрүлүп кетеби? Мен ушуга түшүнгөн жокмун. Орун алмашпайт дегенде эчтеке алынбайт. Ат алмашта эч нерсе өзгөрбөдү, калып кусалык көздөрдөгү деген эле кусалык эле калат. Кусалык эле калат. Бирок эч ким кыргыздын көөдөнүнөн Ысык Көл деген немени алып сала албайт. Бул мен түшүнгөн нерсе. Ал элдин койгон энчилип аты, эл койгон энчилип аты калыш керек. Ал тарыхыят калышыбыз керек. Кокту колоттун, өзөндүн, жер суунун аттарына биз тийбешибиз керек. Каада салтты канчалык кастарласак, мына ошол биздин ата бабаларыбыз калтырып кеткен нерселерди дагы тийбешибиз керек. Андай кадамдарга барбашыбыз керек. Бизге кандай кылып калтырып кетсе, биз ошондой кылып өткөзүп берели. Биздин карызыбыз, биздин парызыбыз. Бизден кийин акылдуулар чыгабы, ал башка маселе. Биз бирок ошол өзүбүздүн убагыбызда, өзүбүздүн мезгилибизде ата бабалар бизге калтырып кеткен улуу мурастарды ошондой эле бүлдүрбөй эле өткөзүп берели. Ушул менин жеке пикирим. Ушуну гана айткым келди. Эми бирөөгө жагабы, жакпайбы, болгону бул менин жеке пикирим. Мен 3 нерсени негиздеп айттым, 3 нерсени тегиздеп айттым. Ал мүмкүн эместигин айттым. Анан эң негизгиси кыргыз бойдон калыш керек, көл бойдон калыш керек. Болду. Ошону айткым келди.